Мындан 10 жыл мурда 2013 жылдын сентябрында Кытай лидери Си Цзиньпин Астанага келип, Назарбаев университетине лекция окуп, анда Кытай борбордук Азия менен бир катар тармакта саясий, транспорттук, каржылык, соода жана башка багыттарда кызматташуусун баштоонун мезгили келди деген кеңири алкактык идеяны жарыялаган. Ал Жибек жолунун экономикалык алкагы деп аталган. 2 айдан кийин ал түштүк чыгыш Азияда сөз сүйлөп, байыркы деңиз соода жолун кайра жандандырууга болорун баса белгилеген. Демилгенин тарыхы мына ушул окуя менен башталган. Кыргызстан биринчи мамлекеттерден бири болуп ушул бир алкак бир жол тарыхый урматтуу Кытай Республикасынын президенти Си Цзиньпин мырзанын демилгесин колдоп кирген. Анан албетте ушул өткөн 10 жылдын ичинде биздин элибиз ушул өзүгүбү бир канча өтө чоң долбоорлор биздин жашообузду өзгөрдү. Эл аралык конференцияда сөз сүйлөгөн министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов Кытай жарандары үчүн визасыз режим киргизүү чечими кабыл алынгандыгын тактап айтканда, Гонконг менен Макаонун президенттери үчүн уруксат берилерин белгиледи. Айтымында мындай чечимди элдик дипломатияны өнүктүрүү үчүн министрлер кабинети кабыл алды. АКШ, Улуу Британия жана Европа биримдигине ачык визасы бар Кытай жарандары дагы бул артыкчылык менен колдоно алышат. Демилгенин мааниси бүгүнкү геосаясий, геоэкономикалык абалдагы ролу, борбор Азия мамлекеттеринде ишке ашып жаткан инвестициялык долбоорлор, маданий гуманитардык кызматташтык алкагында аткарылган иштер тууралуу баяндамалар жасалды. Бул жана башка сөздөр тууралуу эл аралык конференцияда кеп болду. Бул демилгени Кыргызстандын өнүгүшүндөгү мааниси кандай деген суроолор коюлду. Бул иш-чара жана өзүңүздөр айткандай эл аралык конференция ушул идеянын тегерегинде жана один пояс один путь дегендин тегерегинде уюштурулуп атат. Бул өтө маанилүү иш-чара, өтө келечектүү иш-чара. Анткени өзүңүздөргө белгилүү болгондой, бул идеянын автору дагы Кытай Эл Республикасынын президенти жана биздин президентке кошулуп ушундай один пояс один путту Улан-Удэ деген бул илгерки кылымдардан берки келаткан тарыхта кала турган иш-чаралардын уландысы болуп кетет. Бир алкак бир жол деп атканда бул негизги демилге. Мына айтып атканда ал негизи баштап аткан 2013 жылы Кытай Эл Республикасынын төрагасы Си Цзиньпин мырза Назарбаев университетинде сентябрда Астана шаарында ушул биринчи демилге менен чыккан экономикалык жол деп Жибек жолдун экономикалык алкак деп ошо менен чыккан. Анан ошол жылы эле октябрь айында ал ушул Индонезия болуп атканда аны морской суу жол деп 21-нчи кылымдын суу жолу деп ушул демилге менен баштап чыккан. Эксперттердин айтымында бир алкак бир жол долбоорунун өнүгүшү Кыргыз Кытай кызматташтыгын соода жаатында дагы инфраструктуралык жактан дагы күчөтүү максатын көздөйт. Кытай борбордук Азияда биринчи кезекте транспорттук жана энергетикалык долбоорлорду ишке ашырууда. Миллиарддаган инвестиция борбор Азия аркылуу Иран, Орусия, Кавказ, Түркия жана Европа менен байланыштыра турган темир жол жана автожолдорду курууга жумшалып жатат. Шикер Сатыбалдыева, Бакыт Кулжуманов, Нью ТВ.